Урматтуу көрөрмандар, Үч Булак айылынын башындагы Дары булак деп коебуз. Ушул сахары, канты көтөрүлгөндө ичкендер жакшы боло турган булак бар. Ошол жерге атайын келдик мынакей. Мынтип кичинекей түтүктөн чыгат бул суу. Менин досум атайын көрсөткөнү алып келдим. О, мына, мынакей кичинекей. Азыр ушул жерден суу алабыз. Мына мындай токой. Бүгүн 6-июнь, Курман айт. Баарыңыздардын айтыңыздар маарек болсун. Ушундай сонун Үч Булактын токойлуу жерине келип тартып атабыз. Мына ушул атайын алыс жактардан элдер келип алып кетишет. Акырын мынакей ушундай болуп суу чыгат. Бул кант көтөрүлгөндө ичсе жакшы дешип, ушул өрөөндөгү баардык адамдар келишет.